биринчи эл аралык байыртадан бүгүнкүгө чейинки кыргыз-түрк мамилелери симпозиуму докладтары аталыштагы китептин бет ачары 15 декабрда Кыргыз-Түрк Манас университетинде болуп өттү. 2013 жылы Туркиянын Бурса шаарындагы Улуудаа университетинде Кыргызстан жана Туркия мамлекеттеринин колдоосу менен атайын эл аралык кыргыз-түрк мамилелери аттуу симпозиум болуп өткөн. Дал ушул симпозиумдун докладтарынын жыйнагы Туркия мамлекетинен кыргызча-түркчө 2 томдук китеп болуп басылып келген. Китептин чыгышына Анкара университетинин профессору доктор Гүлзура Жумакунова чоң салым кошкон. Ачылыш аземге ректор профессор доктор Себахаддин Балжы, проректор профессор доктор Анварбек Мокеев жана тарых бөлүмүнүн докторанттары катышып, жыйнакта жазылган жалпы түрк дүйнөсүнүн тарыхы, маданияты жана тили таанытылды. Айта кетсек, симпозиум Туркиянын ошол учурдагы президенти урматтуу Абдуллах Гүл жана Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин макулдашуусу менен өткөн. Аталган эмгек университеттин китепканасына тапшырылды. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.